Салам, достор, менин атым Ника, мен 22демин, Бишкекте жашайм. Прямой эфирге чыкканда менде постоянно сурап атышат элдер: «Сарышка, сен кайсыл тилде ойлоносуң же кайсыл тилде түш көрөсүң?» Мен ошол суроого видео тартайын деп атам да. Мен кайсыл улутуң болсо, ошол тилде ойлоносуң же ошол тилде түш көрөсүң. Так как менин улутум орус, конечно же, мен орусча ойлоном жана орусча түш көрөм, кыргызча эмес. Мен кыргызча просто сүйлөйм, түшүнөм, бирок башка нерсени мен орусча эле кылам. Баарыңыздарга салам! Ошондой колдооңуздарга үчүн чоң рахмат. Мен сиздер үчүн видео тарткым келип жатат, бирок кайсыл темага билбей атам. Комментарийге жазыңыздар, кандай видео тартышымды каалайсыз. Баарыңарды көрүп, окуп, кайсыл комментарий эң көп лайк алса, ошол комментарийге эң биринчи видео тартам. Чоң рахмат за внимание. Ассалому алейкум, Кыргызстан! Да, папа, я не знаю. Э, Руслан, жетим тирик, мынаны карасаң, мынтип үйрөтөт баланы. А ну скажи: «Ассалам алейкум, Кыргызстан». Ассалам алейкум, Кыргызстан. Алга, Кыргызстан, скажи. Алга, Кыргызстан.